Ассалому алейкум, урматтуу Дос ТВ YouTube каналдын көрүүчүлөрү, туугандар! Бүгүн Ноокат шаары Кеңеш айыл өкмөтү Арбын айылынан чыгып жаткан бул тай боюнча азыр бул акамдын ат сатылат экен, тай, туугандар. Ушул ат, тай боюнча сиздерге толук маалымат таап берем азыр. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз, жакшысызбы? Бул тай боюнча айтсаңыз, бул Бул тай боюнча маалымат берсек. Бул каяктан келген, ака? Бул Россиядан келген. Россиядан келген. Ростовдон келген. Ростовдон келген. Породасына токтоло турган болсок, дончак менен буден. Дончак менен буден аралашкан. Азыр жашы 1 жаш 3 ай. 1 жаш 3 айлык. Жаңы минги. Жаңы үйрөнчү экен да бул, э? Үйрөтүп табасыз. Арка жактарына бир. Мынакей, туугандар, ушул дончак менен буден аралашкан экен, Россиядан келиптир, туугандар. Муну сатууга койдуңуз, аке? Сатууга койду. Мынакей, туугандар, жеп ичиши жакшыбы, аке? Жеп ичиши жакшы. Мынакей, бастырып коюңуз, аке, бир атты көрүңүздөр, туугандар. Жакшы. Жакшы. Жеп ичиши жакшы. Үйрөтүп койгон. Минги кылып үйрөттүңүзбү, аке? Үйрөттүк, 2-3 жолу үстүнө чыгып койдум. Мынакей, үйрөтүп коюптур, туугандар. Эми мунун баасы канча дейсиз эми, аке? Нерсе, баасын эми 120 миңге койдук. 120 000. 120 миңге койдук. Кем болобу, аке? Кем болот сөзсүз. Түзүк эле. Сүйлөшөбүз аны. Мынакей, туугандар, мына экрандын бетидеги телефон номерларга чаласыздар. Азыр мен телефон номерин коюп коем ушул экран бетиге. Баасын айтты. Ден соолугу жакшыбы, аке? Алган адам күйбөйт. Алган адам күйбөйт. Мынакей. Жакшы нерсе негизи. Сине акча зарыктыгынан сатып атабыз. Жакшы да, аке. Дагы бир бастырып коюңуз да. Аке, туугандар, тай кандай экен? Тайга класс басып, каналга катталып койгула, туугандар. Атты жактырыңыздар, алыңыздар. Буюрса, сиздер менен Дос ТВ каналы болду.